Чапкан чапсаң, баштайын. Менден алкынган ырлар даптайын. Колдорду чапсаң баштайын да, менде кооз жерден ырлар даптайын. Чекчейген сулуу кыз келдең, анда жонумдагы чапанды чечинип алып таштайын. Карачың акыным деп дем берген, силердей элимден секет кетейин. Дүйнөнүн элин суктанткан, анан жеримден секет кетейин. Акынгаң эргүү дем берген, сенин демиңден секет кетейин. Жумакем жылдаң айтыш кылам деп, Жумакең ал оюңдан секет кетейин. Момчаң акындарды чыгарган, ушул кара булакка келтирген жолуңдан секет кетейин. Карачың акынын сүрөп дем берген, акырын уруксат теримелген тобуңдан секет кетейин. Момундай кызга жуп бол жуп кылган, Жумаке, сенин колуңдан секете кетейин. Карагым изатең ак маңдай, кашыңда мен миней ак таңдай. Тиякта жуп болуптур эркектер, карасам жалаң кочкор баккандай. Кара булакка мен келип, карачы, бүгүн кара жаным тапкандай. Баарысы мактап кетишти, карагайдың аралап ал тургай чөбүнөн бери чапкандай. Кереметтүү бул жерге кыз жигиттин кызыктуу азыр айтышы жетпей жаткандай. Эми журтубузга даң ташты, акындар Жумадилдей шеринда. Таалайлуу элге даң таштың, акындар тиги табылды да еринда. Биз суктанып дала көргөнбүз, супарада жеринда. Чудо деп турист суктанат, көргөндө чуңкурчактын белинда. Булар шоросу менен кандырды кыргызга келген элинда. Бүгүн кара булак ажайып, карачы, карасаң толот көңүлда. Ушундай жерден негедер байкасам узаргандай өмүрда. Баарысы даңтап кетиштиң, ырдарың калган жок деймин сенин да. Темалар аз калдың окшойт менин да. Экөөбүз бир жарнамалап берсекпең, изат тиякта жата турчуң эй жеринда. Бүгүн карасам өкчөгөн чүкөмей конуптур. Карачың өз элең айкүрей болуптур. Бөксөргөн жерим толуптур, анан мага бөлөкчө шамалей согуптур. Иш тоңунан чыгарып, бүгүн изатка жуптап коюптур. Жолуктурсаң изатка ылайым ушундай жерден жолуктур. Карачың агылып келдиң элибиз, айтышты чындап күтүптүр. Карачы кандай айлана, кара булак бүтүптүр. Ыш көңүлдү тазартар тиякта ыштык мончо бүтүптүр. Укмуштай экен табият, изат балким уктоочу жери түзүктүр. Элсешкендер келет деп, элги ырдап берет деп, бүгүн турат да жеңин түрүптүр. Эмне дейсиң буга сен, экөөбүз үчүн Жумакем карачы керемет ашарттың эй түзүптүр. Колдоп, кол чаап, сүрөп, дем берип отурабыз. Изат Айдарыкулова баштаган отурат. Айтыштын ак жылдызын ак жол каалайбыз. Кымбатым, кенчим, алмаш кыз, Кыргызстан асыл турагым. Эгемен элим, миң жаша, мен эсендик сурап турамын. Эл менин бийик аскар тоом, эл менин ыйык тумарым. Кыргыз деп согуп жүрөктөр, кыргыз элим дайымаң ошо кыргыз болсун уран. Ырыска толсун кут мекен, биз ырдайбыз элдиң ызаттай. Жан дүйнөсүң ар жандын бүгүн жаркысын жанган чырактай. Суп-сулуу кыргыз жериме да суктансын элдер сугартпай. Табиятын сактайлың элим, тал чөбүн дагы кууратпай. Ажайып жерге келгенде түке агылдың ырың булактай. Ырдасаң оң ырдаң акматтай, бирок ыйлай көрбөң туратпай. Жумаке, сиздер жасаган журт сүйүп ичет жармаңды. Бол тоюп турат калыптыр жарманы, бочкалап ичип алганбы? Селкидей сулуу табият мунун сезимин ишке салганбы? Кара булакка келгенде катын баласын унутуп, мунун карайлап көзүңө калганбы? Акындар эрге вырык төгүп, элим алакан чапсаң шыктанат. Келтирет коңурдагың мындай керемет кооз туштарап. Жан жыргайт мында келгендин жайгандай болуп куш канат. Эс алып мында жүргөндөр эзелки суусундуктардан ошоң эңсегенин бүт табат. Өтө көп ичип жармадан түкебай өтпөсүн ичиң суткалап. Таймаш деген эй, таймашта калуулуу жерден эй, кармашта. Бүгүн момундай жерге келгенде сергип кетейин десем, семьямды кеп кылып сенин даң оюң арбашка. Алганымды кеп кылып, балдарымды нерв кылып, бул жерден аллергиямды карматпа. Себеби жай аккан суулар сел эмес, жакшыга жаман эй тең эмес. Жашаргансып жыл сайын изат, сен кандай бир жансың, кен эмес. Эзилишкен айтышты бул эл каалап атат, мен эмес. Карачы, кыйкырып сүрөп турушат, булардын кыйкырганы жөн эмес. Магдыраткан бул же изат билгенге маселенин айтчуң эй жер эмес. Ой, калкым, мен буга азыр ыйлаганды көргөзөм. Ыргыштап изат эй жөнбөсөң. Акматтан толок эл эрлер көп, аларга кантем көнбөсөң. Айтарың элең ошолдаң, изат, сен Акматтан бөлөк көрбөсөң. Анан жамагыңдын эң изатым, сенин жамагыңдын эң изатым, жарымынан көбү жарма экен. Кокуйгун андай дебеген, ал тиги коладан көрө пайда экен. Эй, бали. Жармандан ичкен жалпысың анын коладан көрө пайда экен. Жалпы жур сүйөт шорону, негизи жармадай суусун кайда экен? Сөзүмдө менин эй жалган жок, азыркылар коланын эч ким эй чаңган жок. Коланын ичкен жаштары көп, бирок анча деле канган жок. Жарманын ичпес балдардан азыр кубат да жок, дарман жок. Жашоосун көрүп кыргыздын, карачы жыргалын көрүп турмуштун, бул жерде жарылыба кетсем эй арман жок. Эмиң оңдоп кетирдин арт чагындан, изат болбойт деп артка качпагын. Болжонуп калган иштер көп, бирок ал жакаң анча шашпагын. Изат сага да кызык болду окшойт бүгүн сапырылып жатканым. Толкунданткан бул мени карачы тоолордон өскөн жаш чагым. Ышкырып койго кыргырда бир кезден ышкынын терге масканын. Капталган аттың аркандап казыгын жерге каккамын. Түгеле кетпейт эсимден изат менин түлкүгө салган капканым. Кекелик кыргол алам деп да керилте кылтак таккамын. Улугуп түштө көрөмүн азыр мен булактын шылдыракканын. Темтеңдеп жоңго көтөргөм да тезекти далай арткамын. Чоочубай туруп ал кезден чокудан атты чапкамын. Бири гана арман изатым, тоолордон кыз жетелеп баспадым. Үзүк бир эле жансың коң изат, түшүндүң окшойт аппагым. Кыдырып кара булакты, бирок сенден башкаң ыңгайлуусун таппадым. Кыдырып келсек болобу бу кара булактын бакшагын? Толтурсак эй бүгүн не болот ай, изат көңүлдүн толбос эй аз жак. Туратым өткөнүн айтты, баштагың өтүптүр тоодо таш жаш чагы. Темтеңдеп араң көтөргөн анан тезегин айтты каптагы. Анан кыркалуу тоого жүрү деп бул кыйыр кебин баштады. Бирок кургурум кептин арт жагын бул Кудайга шылтап таштады. Көп сөздүң айткан дейлебей көйрөңбү турат шашмабы. Бир андай бир мындай дейт, жалгыз сенин урган бейм ушу жайдын ысыгың аптабы. Турат нежный кыздын кебине сен нерв болуп эмне кыласың? Бакытың сенин аялың, балдарың байлык мурасың. Аялыңды кеп кылсам сен аллергия болдуң туратым. Эр жигит деген билдирбейт эт жүрөктөн ызасын. Тоодо өскөнү чын болсо, Торушканың ыр болсо, бул турат тоодой, сөзгөңө чыдасын. Айтардан мурда кептерин булар акылдарын калчашса, жомогун айткан сахнадан жоругун булар ташташса, кыз келин көрсө таң калбайм, кыйшактаган кептерди кырандарым арнашса, булбул бол, мейли торгой бол, бирок бул кебиң өтпөйт нак башка. Алдагындай кебиңди тукең арнагын айткын жаш башка. Сейилдеп жандап жигитти сезимге толкундануучуң ошо селки кез калганың арт жакта. Ой, калкым, тамаша сөздөн таштадым, эмиңиз аттарынып артка качпагын. Чакырсам эркин айтышка, сенин чабылып калды капканың. Азыркың армандуу сөзүңдү угуп, өзүмдүн өзүм негедир абышка сезе баштадым. Сенин кейиген сөзүңдү укканда сени да кемпирдей сезе баштадым. Мен сага романтикалуу сөз айтсам, эмнеге рамкага салып таштадың? Эй, изатым, сөйкө салып жаткансып сыгыласың эмнеле? Колуңду сурап аткансып изат кыйыласың эмнеле? Жоон топ элдин алдында бүгүн жооп бербей койчу мен беле. Көңүл бурсун калайык бүгүн көлкүп айткан термеме. Мен башыңа салбайм арманды, батынып айтпайм жалганды. Кичине тамашалашсаң болбойбу түгөтө бербей аргамды. Оолугу бырдап киргенде катын балаң бар экен деп аттың ортого салдың балдарды. Же эмне лирикалуу ырыңдын изат лимити бүтүп калганбы? Изат азыркы жаштык кез бөлүп, карачы картайганга да кез келет. Кырчындай жаштык барында кыдырып чогу мен менен тиги кыржондуң алчы тепселеп. Каткырып ойноп күлчүгүн эртең карылык менен чектелет. Тим эле жамандык кылып ичүдөй бул жан досум эмне шектенет. 20 жыл өтсө арадан анда жаштыгың соолуп бөксөрөт. Ал кезде кара чачың ак болгон, ак тишиң сары дат болгон, безеленген бетиңе бырыш түшүп так болгон карылыкты да көз көрөт. Ошондо кара булакка келе албай, каалашынчаң эс албай, аттиң деп ичиң өрттөнөт. Мына бул аксакалдарды карачы, азыр карегине жашалып, булар да жаштыгын минтип эскерет. Ал кезден эңкейсең белиң бекчейет, изат тура албай көзүң чекчейет. Анан мен күйүүмөн кайтып калганда сага гүл сунмак белем дестелеп. Сыныңан кеткен малыңдан изат анан сен турмак белең эркелеп. Карылыкка да жеткирсин буюрса карылыкты да көз көрөт. Ал кезде айтар мындай сөз бөлөк, тиги дары биягыңа жакшы деп, бул дары давлениям басты деп. Ошондо жалаңдары дармектин изат сүйлөшө турган кез келет. Кайратым карачың, эл менен кошо тоолорду бойлоп алсаң болбойбу? Жаштыкты текке кетирбей, ушинтип ойлоп алсаң болбойбу? Турак мурдум тураттын, толгоп алсаң болбойбу? Атайым бүгүн келген соң, тоолорду минтип тойлойлу. Айтышчың Изат Бекимбей, жаштыкты текке кетирбей, өмүргөң адам бир келет, өткөрчүң өмүр өкүнбөй. Жалындап, эй, жаштык балындаң, ошол жалындап алчы, өчүрбөй. Анда Изат Айдаркулованын жообуна кулак түрөлү. Табият укмуш керемет, андан да кызык керемет. Изат Айдаркулова, келиңиз, жооп бериңиз. Иргеп майын кептердин, сени табар эле калпыдың. Романтика дегениң ырларында барпынын. Рамкага батпаган Тукебай ырамыс белең, оң алтыным. Тоо таш жок жерде кийик жок. Биздин тоолорубуздай бийик жок. Оңду солду бир ырдап, бүгүн 18 жаштай жигит жок. Док кылган менен пайда жок, туке доступ жок жерден лимит жок. Талайлуу элим беришкен, таасири тийип батанын, туке талантың ашсын тапаным. Каралдым, сен да толтургун ошо карылардын катарын. Анан 90до токол алам деп, сен токтолбой турат жашагын. Толук эл тургай туратым сенин, тоодай бар элгең атагың. Ала тоо тургай туратым, сен ошоң аламга эмгего жасагын. Жараткан берген табият бүгүн жаңшаны ырдап мактайлы. Көркөмүз биздин тоолордун мына көз жоосун алып жатпайбы. Кара булак куттуу жер, кадырлайлы, даңктайлы. Кылымдардан келаткан кыргызым тоону сатпайлы. Эрте берсек четинен ошо келечек үчүн ак кайгы. Чектен чыгып байлык деп биз четинен тоону казбайлы. Кыргыздын о тоолор сактагана, эми биз кыргызым тоонуңу сактайлы. Баракелде. Убакыт туратпайбы. Берели убакытчы, бүтүрөлүбү? Берели. Берели, берели. Бул 90до токол ал дейбе, бунун тооруган ою жаман го. Илинпей аттап өтпөсөң, азыр изиңден кууган заман го. Бобу толгон эл берсе батасын, буюрса 90 жашка да барам го. Андан оозуман тишим түшкөндө, оолактап ишим бүткөндө, токол алам деп чамынсам, сал жашыраак болуп калам го. Ой, калкым, бунусуна не дейин? Мейлиңиз, аттын айтканына көнөйүн. Ал кезде барса, ал кезде берсе сезимди, мен дагы аракет кылып көрөйүн. 90до токол алам деп тозогун тартып жүргөнчө, мен дагы тоолорду мактай берейин. Карачы кыраандардын мекени, тетиги кыр чокунун уштары. Ак карды жиреп жашашат карачы азылуунун сырттаны. Жаш көрүнтөт картоону, бобу жашылдан кийген кымкабы. Кыргыздар ага көрк берет, карасаң толу кырканы. Толкунданткан сезимдиң Изат карачы, тоолорум тоонун султаны. Баракелде, убакыт, баракелде, ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуздар.